Мурда шайлоонун эртеси күнү жолдор тосулуп, Канча чакырышта парламент? 5 парламентти, Ошондо сиз канча президентти? 4 президентти шайлоосун уюштуруп, ошону өткөргөнгө түздөн түз катышыпмын. 2003 жылы референдумда айрым бир участкаларда 100%тен ашып кеткен. 20-жылы күч органдарынын башчылары өзү жок болуп кетпедиби? Октябрь окуясына Борбордук шайлоо комиссиясынын мындай тоң моюндук кылып тоготпой койгондугу. Эки чоң бир саясий партия келатат. Сиздерде бир кандайдыр бир моралдык жоопкерчилик болобу? Жөндөө болуп турат да сиздин сурооңуз. 7-8 факты бар эле да бизде. Чыр болуш үчүн. Эми мындан ары ушундай болбойт дегенге кепилдик барбы? Өзүнүн атын жаза албаганда ушинтип депутат болду. Кадыр кач жыл ошондо эмнеден улам келди? 1 ай иштеген акимдерди көрдүк. 2 ай иштеген министрлерди көрдүк. Кийиз кимдики болсо билек ошонуку деген пособие алыш үчүн мурда билесиз мынча папканы толтуруп баш керек эле. Аткан немистен дагы, өлгөн немистен дагы бир справка алып келиш керек эле да. Мандаттын баш тартып атканда деле бирдемени кооранат да. Башка коомго келип калды. Силерди алдаган болуп калып атат да. Ооба, бул документтерди бурмалаган болот. 7 өлчөп бир кескен деген сөз бар го. Алар 70 өлчөп дагы кеспей коюшу мүмкүн экен да. Саламатсыздарбы? Сиздер Кабар подкастты көрүп жатасыздар. Аты жөнүм Элизат Эркинтур. Бүгүн конокто Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Абдыжапар Бекматов. Кош келипсиз. Саламатсызбы? Жакшы келип алдыңызбы? Жакшы. Маекти баштаардан мурун сизден бир нерсени тактап алайын дедим да. Сиз саясатчысызбы же атка минерсизби же ишкерсизби? Мен эми өзүмдү атка минер деп эсептебейм. Анткени мамлекеттик кызматтарда, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында жетекчи болуп иштеп жүрүп, мен андай өзүмдү чиновник деп мындай сезген жокмун да. Анан саясатчы болуп деле бир мен өзүмдү андай деп эсептебейм. Бирок ишкерлик менен дагы алектенип жүрөм. Себеби ошол биздин туулуп өскөн жерибиз, бала чагыбыз өткөн, ошо өндүрүштө өттү. Талааларда иштеп өттү. Мал менен жакын өттү. Ошон үчүн ошол тармактарды ишкерлигин дагы, мисалы убагында мал кармап, мал багып жүрдүк. Жер айдап, жер иштетип, ушинтип жүрдүк. Анан алардын сырларын да билгенден кийин ошо колдон келген ошо ишкерликти дагы кошуп алып жүрөбүз. Бул баягы мамлекеттик, муниципалдык иштен сырткары убактарда, ал кызматты токтоткон убакта ушундай ишкерликти дагы алып жүрөм. Азыр сиз ээлеп турган кызмат ошондо кайсыга кирет? Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү кимге кирип барасыз? Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү өндүрүштөн ажыратылбай, бул коомдук башталышта иш. Ошон үчүн азыр бизге мисалы Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү ал башка жакта да иштесе болот. Мамлекеттик, муниципалдык кызматта эмес, башка кызматтарда ишкерлик менен алектенсе, коомдук бир иштерде иштесе, педагогикалык, чыгармачылык жакта иштесе болот. Бирок маяна аласыздар да. Бул маяна деп айтылбайт, бул баягы сыйакы деп айтылат, вознаграждение деп айтылат. Ай сайын берилет. Ай сайын берилет. 50-60 миң сом берилет, аны жашырып эмне. Мурда бир кенеде эле болчу. 2 миң сом илгери мен жаңы биринчи Борбордук шайлоо комиссиясына мүчө болуп келгенде 1600 сом алчу элек. 2000 сом начисление болот, анан 1600 сом колго алчу элек. Бул 2000-жылдардын баштарында. Азыр бүгүнкү күнү ошол 50-60 миң тегерегинде байлыктар. Ошо эми сиз эмгек жолуңуздун жарымын дейбизби, 21 жыл Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү болуп иштеп келе жатасыз. Бул чоң убакыт, узак убакыт, чоң тажрыйба депчи. Анан ошондо сиз канча президентти, канча чакырышта парламенттик шайлоону уюштурдуңуз? 4 президентти шайлоосун уюштуруп, ошону өткөргөнгө түздөн түз катышыпмын. 5 парламентти, себеби тарап кеткен убактар болгон. Ушундай 5 парламентти, андан сырткары көптөгөн жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоосун уюштуруп, аларды даярдап, андан сырткары эсиңиздерде болсо бир убактарда өзүн өзү башкаруу органдарында жакынкы эле тарыхыбызда өзүн өзү башкаруу органдарынын башчыларын дагы, айыл өкмөттүн башчылары, мэрлерди дагы шайлоосун шайлоо комиссиялары уюштурат эле.
ушундай кыскасы шайлоо аттуунун баардыгын мындай уюштурганга катышып, аны даярдап, өткөрүп, алардын жыйынтыктарын чыгарганга катыштым. Бир нече демилгелер болгон. Жогорку кеңеш, президент демилгелеп ушундай референдумдарды өткөргөнгө дагы баш мыйзамдын кабыл алынышын түздөн түз катышып, аны уюштуруп, жыйынтыктарын чыгарып жүргөм. 5-6 референдум болуп калат го ошондо. Көп эле болду. Мен бир убактарда билсеңиз жыл сайын бирден өткөрүп аткан убакта болгон. Анан эми кийин бир аз аздады. Мына биздин баш мыйзамыбыз эмес, биздин башкаруунун формасын аныктоо боюнча дагы элден сурамжылоо өткөзүп, элдин пикири менен анан ушундай бир чечимдер кабыл алды. Анан эми сиздин сурооңузга келсек, чын эле баягы кызыктуу нерсе менен жашаш керек. Анан жөн эле мисалы баягы эт менен челдин ортосунда жүрүп эмес, мен жеке пикирим боюнча ушул баягы чымчык сойсо дагы касапчы сойсун деген сөз бар го. Ошол түшүнгөн адам иштесе деп мен жеке өзүм ойлойм. Мен эми укмушмун баарын билем, мен түшүнөм деп айтпайм. Бирок ушул мен үчүн кызыктуу. Бул шайлоо системасы ошол өкүлчүлүктүү органдарды жарата турган, ошолорду түзө турган орган да, мамлекеттик орган. Ошон үчүн мен ушул кызыктуу деп эсептеймин. Мен ушу биринчи алган кесибим боюнча мисалы 8 жыл иштесем, андан кийин чарбалык иштерде, партиялык, комсомолдук иштерде иштесем, андан калган өмүрүмдү чын эле сиз белгилегендей ошол шайлоо системасында көп убактымды, жашоомду, өмүрүмдү ошо жака арнаптырмын. Андан сырткары баягы мыйзамчы катары, мыйзам чыгаруучу катары депутат болуп да ошондо дагы бул системадан алыс кеткен жокмун. Бул системанын реформасына катыштым түздөн түз. Ооба, бул жакта дагы мыйзам долбоорлорун демилгелебедиңизби? Аны дагы анан кенен токтололу. Ушу шайлоо кызык деп эдиңизби? Эмнеси кызык? Муну өзү негизи уюштуруу кызык. Катышуучу катары ал процесстин бир мисалы участники процесса болот да, ошол процесстин катышуучу катары, мисалы шайлоочу катары же байкоочу катары же болбосо бир талапкердин өкүлү катары катыштырып коюш, бул бир жактуу. Ал эми бүт процессти уюштуруучу катары кызыктуу да. Сиз жана айтпадыңызбы, 5 чакырылыш, парламенттин 5 чакырылышына шайлоону уюштурдум депчи. Ошол 5 чакырылыштагы депутаттардын курамын, сапатын, анан мүнөзүн мындай баалап айтып бересизби? Сиздин баягы электен өттү да. Туура айтасыз. Мен аны уюштурдум деп айтпайм, мен түздөн түз катыштым. Себеби Борбордук шайлоо комиссиясы мурда 12-13 мүчө болот эле. Кийин 12 болду. Андан сырткары 30 миңдей, мисалы участкалык шайлоо комиссияга чейин 30 миңдей биздин коллегаларыбыз бар. Ошолор менен чогуу уюштурдук деп айтсам болот. Анан сиз айтканыңыз мындай бир жөндүү болуп турат да, сиздин сурооңуз. Доор өзгөрөт. Заман, бүгүнкү күн. Мисалы жакынкы эле биздин 20 жылдык, 30 жылдык тарыхыбызда кандай талап бар эле. Коом кандай кадрларга, кандай өзүнүн өкүлчүлүктүү органына муктаж эле. Бүгүн кандай ошо өкүлчүлүктүү органдын өкүлдөрүнө ушундай муктаж экендигин заман өзү көрсөтөт экен да. Менин жеке баамымда мисалы жергиликтүү кеңештерден баштайлы. Жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоосунда ошол жерде мындай бир тууган уругу көбүрөөк кишилер, жек жаат көбүрөөк кишилер. Эми бир жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоосунда бир округ мисалы кичинекей эледен бир 5-600 шайлоочу болуп калышы мүмкүн. 1000 шайлоочу, 2000 болушу мүмкүн. Ошол жерде көпчүлүк болгон, баягы өзүбүздүн бала, өзүбүздүн кыз экен, өзүбүздөн чыккан экен, биздин уруунун экен деген дагы түшүнүктөр болот да. Биз ошол менен шайлоого катышыбыз мүмкүн, шайлоочу катары. Ушуларды четтетүү боюнча дагы мисалы ошол көп мандаттуу округдарды кылып, өзүнүкүнөн эле башка дагы башка бирөөлөрдү тандасын. Же болбосо гендердик маселелер кошулат. Ошол жерде баягы жалаң эле эркектер болгондагы жергиликтүү кеңештерди парламентте дагы көргөнбүз да. Анан айымдардын болуусу сөзсүз керек экендигин, айымдар карай турган бир мындай бир
тармак бар экендигин, чоң тармак бар экендигин, бул социалдык блок ушундай тармактар бар экендигин сезип, мисалы ошондой бир нормаларды киргизгенге мындай бир турмуш өзү мажбур кылат экен да. Анан ошолордон келип, мисалы ошол жергиликтүү кеңештин сапаттык курамы түзүлөт экен. Бир убактарда билесиздер, өзүнүн атын жаза албаганда ушинтип депутат болду деп. Жанагындай мен айткан бир тез көрүнүштөр, мисалы өзүнүн балдары андай мындай дегендер негизинде. Ал эми жанагындай бир көп мандаттуу округдарды түзүп, гендердик маселе, жаштардын маселесин кошуп, майыптардын маселесин кошкондо ал кичине бир сапаттык курам жакшырат экен да. Мисалы өзүнүн баласында, өзүнүн уруусунда бир бала турат, андан сырткары дагы бир айымдык тандашыбыз керек экен деген маселе. Же болбосо биздин саясий партиянын тизмесинде бир мүмкүнчүлүгү чектелген дагы жаран болуш керек экен. Жаштардын өкүлү болуш керек экен. Айымдардын өкүлү болуш керек деген нормаларды кошуп, анан ошол баягы сапаттуу курам жакшырат экен да. Ошол эле бүгүнкү күндө мисалы жогорку кеңештин составындагы ошондой деп айтсак болот. Мисалы эсиңиздерде болсо, бизде 3-чү чакырылышта жалаң эркектерден турган парламент болуп калган. Анан азыркы биз турмуштун зарылчылыгы деп киргизген, мисалы гендердик маселе, башка маселелер ошондон кийин зарылчылык. Бул турмуш өзү бизди мажбур кылды да ушундай өкүлчүлүктүү орган болгондон кийин элибиздин ар бир катмары келсин. Ар бир катмардын өкүлү болсун деген маани ошондон кийин ушундай. Бул эми мүмкүн бүгүнкү күнү бул мүмкүн баягы айласыздан киргизилген нормадыр. Бирок биз өкүлчүлүктүү орган болгондон кийин ошону камсыз кыла турган нормалар менен келишибиз керек да. Ошентип сапаттуу курамдагы мисалы жакшырышы же болбосо начарлап кетиши мүмкүн. Бир топ эле биз азыр эле бир начарлап кеткен мына 3-чү чакырылыштагы депутаттардын 3-чү чакырылышта составын айтып атабыз. Жалаң эле эркектерден туруп калган. Мен эркектерден туруп калганым аябай болбой калды, бул жаман деп айтпайм, бирок башка маселе бир жаңы биз айткан бир блок биздин жашообузда, коомдо бир блок калып кетет экен. Анчалык көп мындай бир изилденбей калат экен. Ошол жака көп мындай бир көңүл бөлүнбөй калат экен. Өкүлчүктүү органдын курамы ушундай нерселерге мындай бир сапатын жакшыртууга мындай шарт түзүлөт экен да. Анан мына өткөн чакырылыштагы, андан мурдагы чакырылыштарды дагы депутаттарды, мисалы өкүлчүлүктүү органдын мүчөлөрүн карасак, аткаруу бийлигине кеткен, же башка жакка кеткен, же өзү кызыккан бир тармакка кеткен убактар да болот. Алардын ордуна келгендери. Кыскасы бизде ошол баягы кадрлардын алмашуусу кайсы тармакта болсо деле, аткаруу бийлигинде болобу, өкүлчүлүктүү органдарда болобу, же бир башка тармакта болобу, баары бир мындай бир текучесть кадрлардын ошол кыймылдап турганы бир мыйзам ченемдүү көрүнүш экен. Алардын ордун басууда биз мурдагы мисалы СССРдин убагындагы нерсени мурдагы илгерки эле деп биз жаман көрөбүз, бир башкача көз караш менен карайбыз го, бирок аякта алып кала турган нерсе, пайдалуу нерселер аябай көп эле да. Мисалы ошо кадрларды тандоо, даярдоо, аларды жайгаштырууда. Мисалы мына азыр буга чейин ушу биздин эгемендүү тарыхыбызда эле 1 ай иштеген акимдерди көрдүк. 2 ай иштеген министрлерди көрдүк. Ошол баягы тандоо, аларды тарбиялоо, жайгаштыруу туура эмес болгондон да. Канча аким, губернаторларды, министрлерди көрдүк ушундай болгондорун. Биз ошол илгерки биз мындай бир жакшы көз карашта болбогон СССРдин кадр саясатын биз алып, үлгү катары алып жылжытсак болот эле да. Мен муну айтайын дегеним, илгери мисалы илгертен эле ушул кадр баардыгын чечет деген сөз бар. Биз кадрларды тандоону, тарбиялоону, аларды жайгаштыруу, аларга шарт түзүү, ошол жерде кармап калуу, иштетүүнү биз системалуу бир системасын түзбөсөк, кадр саясатында бул кайталана берет. Бул кадр качыл ошондо эмнеден улам келди? Жана тааныш билиш, менин балам, өз бала деген
түшүнүктөн уламбы? Албетте. Ага чейин бизде баягы эгемендүү мамлекет болгонубуздан кийин ар бир райондордо окуу жайлар ачылып кетти. Ал жерде окуунун, билимдин сапатын эми кое бериңиз эми. Анан мына азыр эми мисалы кыйла жылдан бери эле ушул аларды бир стандартка алып келип. Мисалы менин эсимде Ноокатта бир институт ачылган. А жерде мугалимдер кимдер дебейсизби? Ошол эле жандагы мектептин мугалимдери, негизгилери. Баягы жетекчиси бир эмелери бир костяк болушу мүмкүн, а негизги билим берүүчү ошол мектептин эле мугалимдери. Илгери мисалы ошол мектептен баштап, институттан баштап алып келип кадрлардын резерви. Бүгүнкү күндө мисалы мына мамлекеттик кадр кызматы бар, ошол мамлекеттик орган. Ал жерде дагы резервтерди мисалы мурда реалдуу. Мен мисалы өзүм Айыл чарба институтунун ветеринардык факультетин бүткөм. Ветврач болуп иштеп, жөнөкөй ветврач болуп иштегенде мен өзүм 2 жерде резервте турчу элем. Башкы ветеринардык врачка. Анан ветстанцияда бир кызмат бар эле, ошол жерде райондук. Ошол 2 жерде мен резервте турганмын. Бул реалдуу резерв да. Мисалы аны жетекчи билет. А бүгүнкү күндө жалпы эле резервте тургандан алып эле дайындап атпайбы? А бул ар бир кызматка. Кийин мен башкы ветврач болуп калдым колхоздо. Башкы ветврач болуп тургамда райком комсомолдун секретарына жана чарбанын колхоздун парткомдун секретарына мен резервте турдум. Бир совхоздун парткому окууга кетти 6 ай. Мен ошол жерде парткомдун дублеру болуп 6 ай иштедим мен. Тиги келгенче. Тиги окуудан келгенге чейин мен резервте элем да. Мисалы мен азыр сиздин сөзүңүзгө кайра келем. Мен атам, энем колхозчулар болгон. Колхозчунун үй бүлөсүндө төрөлгөн мен, ошолордун колунда тарбияландым, ошолордун мени мындай жетелеп бир жака бир көтөрмөлөп алып барып бир жерге бир эме болгон, мен бир ата энем же жакын туугандарым болгон эмес да. Ошол жерде реалдуу жана резерв, кадрлардын резерви дегеним ошол. Мен ошол партком секретарына 6 ай мен резерв дублер болуп иштеп келдим. Анан кийин райком комсомолго секретарь болдум. Кыскасы, реалдуу резерв ошол жердеги мисалы бир кызматка мисалы 2-3 резервте тургандардын арасынан тандап алат эле да. Жетекчилер мисалы райком комсомолдого, райком партиянын секретары мисалы ошону мисалы 2-3 кишини койду, ошолордун арасынан тандап. Анан бул тандоодо эле мисалы алып келе койбой, анан ал убакта ар бир тармактын повышение квалификации деп коет эле. Өзүнүн кесипкөйлүгүн жогорулатуу боюнча атайын окуу жайлар бар эле. Атайын стажировкалардан өткөрөт эле. Мисалы ушунда ар бир кадр орто звенодогу, жогорку звенодогу кадрларды, жетекчилерди, ушуларды даярдоочу ушундай атайын институттар бар эле. Эгерде жанагындай резервтерди, мисалы мына госкадровый службадагы, мисалы мамлекеттик кадр кызматы деле мындай жакынкы эле убакыттан бери иштеп атат. Бул өзүнчө бир системага алып мындай түшүп келатат десек болот. Азыр ар бир мамлекеттик органдын өзүндө мисалы старший главный должносттар үчүн өзүндө резервтер түзүлөт, а төмөнкү младший должносттар үчүн ал мамлекеттик кадр кызматында турат. Бул жаңы эле окуу жайын босогон аттап чыккан кадрлар ошол жакта болот да, ошол жактан алып келет. Эми ар бирине жаңы реалдуу резерв түзүлбөсө, ушундай жакшы эмес болуп калышы мүмкүн да. Бардыгыбыз дайыма эле айтабыз да, бизге реформа керек, бизге идея керек, жаштар керек дей беребиз. Ал эми ошол идеяны, ошол реформаны кадр жүргүзөт да. Аткаруучу келип баары бир кадрга такалат да. А биз кадрыбыз жанагындай болуп аткан болсо, 1000 реформа деле, 1000 идея деле, жаштар эмес вообще эле эмелерди коюп койсок деле алар ишке ашпай туруп калышы мүмкүн да. Көп айтып жүрөбүзбү, мына биз Швейцария болуп атабыз, андай мындай деп. А биздин кадрлардын потенциалы, кадрлар ошого багыт албаса, биздин биягыбыз ошого бурулбаса, биз эмне деп, кандай деп мамлекет деп атап койбойлу, баары бир ошол Кыргызстан ошол эле боюнча болот. Ошон үчүн азыр президент дагы баса белгилеп айтып атат, таза кадрды табыш кыйын болуп калыптыр депчи. Ооба. 10 талапкердин 9'у коррупционер деген бул эмне деген көрсөткүч? Бир убактарда эсиңиздерде болсо,
бир жылдап айлык албай калган убактар болгон. Пенсия пособие жылдап албай калган убактар болгон. Анан эмне кылыш керек? Пенсия элестетип көрүңүз. Пенсионер же болбосо айлык алып аткан мугалим, же болбосо бир жетекчи бир жылда айлык албаса эмне кылат? Баары бир ошо колунда болгон мүмкүнчүлүктү кармаганга же ошого бир көз артканга мажбур да, жашаш керек. Бала бакырасы бар. Алар жөн жалаңач отуруп же ачык отурбаш керек. Ушундай нерселерге көп байланыштуу да. Мүмкүн ошол убакыттарда бизде ушундай экономикалык жакшы эмес биздин кырдаалыбызда ушундай кадрлар ушундай нерселерге барды. Мен жеке оюм боюнча да. Анан аны бүгүн бул мисалы мындай экен деп бардыгыбыз өбүз менен көрсөтүп атабыз. Ошол жалпы коом ошол нерсеге барган да. Мисалы илгери мен жанагы окуу жаштарды тарбиялоо, аларга билим берүүдөгү Акаевдин бир баягы жумушсуздук болуп ушундай болуп атканда Акаевдин бир саясаты бул эптеп ошол ар бир райондордо болсо да окуу жайларын ачып ошол жакта кармоо болгон да. Жаштарды ошол билим менен эптеп алаксып ошол жакта болсо деген. Анан алар ошол институтка же университетке кирип коюп жөн эле отура бербейт да. Заочный болот же болбосо очный эле кетип анан Россиялап, Казакстанга, башка мамлекеттерге кетип анан акчасын эле салып жүрүп окууларды бүттү. Ошол муун бүгүнкү күндө келип бизге азыркы баягы белдүү ошол иш кыла турган баягы кийиз кимдики болсо билек ошонуку деген биздин макалыбыз бар эмеспи? Ошол кадрлар азыр. Баягы бир жакшы бир сөз бар. Бир медициналык окуу жайында көп жыл болуп мугалим болуп иштеп, профессор бар экен. Бир күн ооруп калат экен. Анан барып операциялык столго жатат да. Ага келиңиз, мына мен десе, мен сени билбейм, мен тааныбай атам, сен кимсиң десе, эмне агай деп атасың десе, ой мен сизден окубадым беле. Мен чото баары эле жакшы эле эстейт элем, бирок сени эстей албай атам десе, ал айтат да. Мен ушу кирип коюп, кийин анан башка жака эми экономикалык шарттарга байланыштуу башка жакта жүрүп, мен акча менен бүткөнмүн. Ошол байкуш профессор ошонун колуна келди да. Бүгүн биз ушундай кадрларда. Бул эми мен мындай салыштырып айтканым, ошол эле экономисттер, ошол эле юристтер, ошол эле бир башка тармактын адистери да. Бүгүнкү күнү биз мисалы ошол этапты алып отурабыз да, менин оюмча. Ошол биздин баягы белдүү эмелер ошолор. Эми мүмкүн мен мындай бир салыштырып айттым. Ал баардыгы эле андай эмес. Андайлар бар. Ошон үчүн кээ-кээде баягы бат алмашып кеткен. Же болбосо сиз айтып аткан терс көрүнүштөр болуп аткан. Мүмкүн ошолордур. Мүмкүн. Эми оңолуп жатабы кадр саясаты? Мисалы, азыр эми шарттар түзүлө баштады деп айтылып жатпайбы? Туура. Мурда мисалы бир алыскы райондорго врачтардын, мугалимдердин барышы татаал эле да. Бүгүнкү күнү ар бир райондордо мисалы алар барганда бирөөнүн үйүндө, эгерде бош болсо бирөөнүн үйүндө жашайт. Болбосо каякта болот эле, анан ал жакта турбайт эле да. Кайра өзүнүн мекенине же болбосо бүт эле борборго келе берет эле. Областтык жок дегенде областтык борборго келип иштегенди самайт эле да. Бүгүнкү күнү мен мисалы райондордо мисалы ипотекалык компаниянын, мамлекеттик ипотечный компаниянын аткарып аткан иштери, ошол кадрларга болгон шарт. Мугалимдерге жеңилдетилген тартипте, адистерге жеңилдетилген тартипте ушундай бир болуп атканын биз мындай көрүп атабыз да бүгүнкү күнү. Айлыктарды мисалы мурда 10 жыл болсо да, 20 жыл болсо дагы инфляция болуп атат, ага карабай эле мисалы айлыгыбыз ошол бойдон тура берген, а биздин керектөөбүз андай чоңое берген да. Мен бир мындай бир мисалды айткым келет да. Биз жана ушундай бир периодтагы кадрлар деп атпайбызбы? Мен бир эсиме түшүп атат азыр Сингапур менен Туркиянын бир мисалдары. Алар да аябай мындай тарыхтан билебиз да, аябай жакыр болгон. Алардын кадрлары, алардын балдары чыгып, билим алганы, тажрыйба алганы бүт дүйнөгө чыгып кеткен. Анан ошол кадрлар келип, күчтүү кадрлар келип, мисалы мамлекетти саздан алып чыкты. Сингапур азыр кандай мамлекет? Туркия кандай мамлекет?
Түркия мисалы кадрлары барбаган жер калган эмес да. Алар алып келип тажрыйба алып келип анан кийин бүгүнкү күндө алдыңкы дүйнөдөгү алдыңкы мамлекеттер элдер барып суктана турган, элдер тажрыйба ала турган бир мындай бир мамлекет болду десек болот да. Бул жерлерде мисалы басымды мамлекеттик башкаруудагы ушундай күчтүү тажрыйбалуу кадрларга, жана кадрларды биз жалпы системасын оңдош керек деген ушундай системаны түзүш керек, ушундай билимдүү тажрыйбалуу кадрлар мамлекеттик башкарууга келип иштесе, биз мисалы өтө ийкемдүү, биздин Кыргызстан мисалы элибиз, кыргызстандыктар ушундай ийкемдүү, бат кабыл ала турган элбиз. Мен шайлоо жөнүндө суроолорду бүтүрүп алып анан башкага өткүм келип турат, агай. Сиз жана жогоруда айттыңыз 20 жылдан ашык убакыт ушу шайлоо тармагында иштеп жатасыз да. Анан бизде төңкөрүш дейбиз, инкылап дейбиз, ошонун баары ушу шайлоонун жыйынтыгынан улам келип чыкканда. Анан 3 жолу башыбыздан өткөрдүк мындай окуяны. Сиздерде бир кандайдыр бир моралдык жоопкерчилик болобу? Албетте. Бул шайлоону уюштуруучулар деле эмес, деги эле шайлоо процессин катышуучулардын баардыгынын жоопкерчилиги да. Мисалы, эгерде кайсы бир реформа, мисалы бул шайлоо системасында да аябай чоң реформа болду да. 11-жылдан баштап реформа биринин артынан бири келип бүгүнкү күндө мына биздин шайлоо системабыз көпчүлүк мамлекеттерде, мурдагы СССРдын, СНГлардын эле эмес, алыскы биздин кошуна мамлекеттерде эле, биздин алыскы өнөктөш мамлекеттерде деле мисалы үлгү болорлук биздин тажрыйбабыз, анан ушундай шайлоо системасын түзгөнбүз. Албетте биздин жоопкерчилик бул шайлоо процессинин катышуучуларынын баардыгында бар. Бир убактарда эсиңиздерде болсо, ушул мен ушул мисалы райондо участкалык комиссиянын же округдук комиссиянын составында же төрагасы болуп иштеп жүргөн убакта дагы бир мындай бир терс көрүнүштөр аябай көп болгондо. Мисалы бирөөлөр үчүн добуш берген. Ал мындай бир көнүмүш эле адат болгон. Ал мисалы сиз барып үй бүлөнүн мүчөлөрү үчүн 5-6 киши үчүн добуш бериш жөнөкөй эле болгон да. Ушундай болуш керек деп эле ойлогон. Андан сырткары ал дагы эгерде болбой калса, протоколдорду оңдоп койгон убакыттар. Же болбосо добуш берип бүткөндөн кийин урнаны алып районго алып келатканда, ал урна алмашып башка урна болуп калган убакыттар. Ушундай убакыттарда биз мына жакынкы эле тарыхыбызда. Андан сырткары бир 7-8 факты бар эле да бизде. Мындай чыр болуш үчүн. Же ушул нарушение болуш үчүн 7-8 бир фактылар бар. Биринчиси бул шайлоочулардын тизмесин түзүүдө. Мисалы, ушул жергиликтүү кеңеш мисалы ошол убакта жергиликтүү бийлик түзөт эле шайлоочулардын тизмесин. Ал бир өзүнө жаккан жерлерди 2 жолу жазып, өзүнө каршы бир участоктарды вообще эле жазбай коет эле. Анан шайлоо күнү келип, эмеге шайлоого катыша албай каласың. Бул шайлоочулардын тизмесин түзүүдөгү бир чыр. Экинчи, шайлоо комиссияларынын составын куруууда дагы. Анан кийин үгүт маселеси бүгүнкүдөй эле. Кийинкиси административ ресурс. Катуу болчу. Добуштарды сатып алуу. Добуш берүүнүн жыйынтыктарын бурмолоо, азыркы мен биринчи айтып кеттим. Ушуга окшогон 7-8 факты бар эле да. Бул көйгөй бар эле да айталы. Көйгөй бар эле. Ушул көйгөйлөрдү турмуш бизди мажбурлады ушуну жок кылганга. Мисалы, мына бүгүнкү күнү тизме жалпы Кыргызстан боюнча база бар. Жана биометрикалык маалыматтын негизинде түзүлгөн. Бир шайлоочу бир добуш. Америкада жүрөсүңбү, биякта жүрөсүңбү, өзүң айылымдасың, каяктасың, бир киши бир эле жолу тизмеде бар. Мурда 2-3 жолу болуп калышы мүмкүн эле, же такыр болбой калышы мүмкүн эле. Бул бир муну биз ушул биометрикалык маалыматтардын негизинде бул бир шайлоочу бир добуш дегенге жеткиштик. Андан кийинки шайлоо комиссияларынын курамын түзүүдө мына саясий партияларга жана жергиликтүү жамааттарга берилди.
Бул дагы кайсы бир деңгээлде саясий партиялар участники избирательный процесса. Алар дагы өзүнүн өкүлдөрүн ушу шайлоо комиссиялары, участкалык шайлоо комиссиясынан баштап борбордук шайлоо комиссиясына чейин алар өзүнүн өкүлүн бере алат. Бул дагы жана биздин чырыбызды, жана өзүнүн эле кишилерин коюп эле участкалык комиссиядан баштап ушундайды жок кылды. Андан кийин бизде мисалы азыр калган бирөө үчүн бирөө добуш берүү деген дагы жок азыр. Бизде азыр көйгөй 2-3 көйгөй калды. Биз жана мен 7-8ди санап бердим, ошолордун азыр 2-3 калды. Бир административ ресурс. Болбой эле азыр баары бир баягы биздин менталитет дейбиз ушуга. Мына акыркы шайлоолордо мисалы жакындаганды, катышканды баары бир блогерлер тартып, ошонун штабына жүрөт дегенди алып туруп кызматтан алышты. Бул менин оюмча аябай баягы бир уйдун мүйүзүнө тийсе, миңинки зыркырайт деген баардыгы үчүн сабак боло турган нерселер болду да. Админ ресурс. Муну биз аягына чыгарышыбыз керек. Добуштарды сатып алуу мисалы бул добуш берүү бөлмөсүнүн сырткары бөлмөсүндө болбогону менен сырт жакта болуп атат азыр. Ооба. Аны биз жокко чыгарышыбыз керек. Ошол 2-3 маселе биз азыр көйгөй катары калып атат. Анан үгүт иштеринде да ар түрдүү кимдин баягы бирөөнүн колу узунураак болот экен. Бирөөнүн мисалы акчасы көп, анын баягы үгүт материалдарды таратуусу же болбосо массалык маалымат каражаттарынан чыгып элге кайрылуусу башкалардын мүмкүнчүлүгү чоңураак, кээ биркисиники жогураак. Жанагыдай масштабдуу мисалы республика боюнча бир округ болгондо анда бирөөнү билбей калышы мүмкүн да. Азыр мисалы бир округ мисалы акыркы эмени карайлы, алалы 30 округ түзүлгөндө 140 миң тегерегинде шайлоочу. Эми бир образно айтканда бир район бөлүм мени тааныйт. Ушундай азыр баратабыз да. Бул шайлоо системасындагы болгон бир жеңиштер деп айтсак болот да. Жанагы мен айткан 7-8 маселени азыр 2-3 калып атпайбы? Калгандарын биз ушундай чоң чыгымдарга барып болсо дагы ошого бардык да. Мисалы 2011 жылы мен ушул депутат кезде мурда илгери шайлоо кодекс деген болот эле. Аны биз негизги мыйзамда Кыргыз Республикасынын президенти жана жогорку кеңештин депутаттары конституциялык мыйзамда аныкталат шайлоосу деген боюнча биз конституциялык мыйзамга бөлүп, жөнөкөй мыйзамдарга бөлдүк ошо кодексте. Ошого мен түздөн түз катыштым. Андан кийин эле биз биометрикалык регистрация. Мен ушул мурда депутат болгонго чейин эле ушул жанагы шайлоочулардын тизмеси так эместигин билип, мисалы статистиканы алсак, мисалы ошол убакта айталы биздин 6 миллион жарандарыбыз бар эле, анын 3 миллиону шайлоочу болуш керек өзү по идее. Az бүгүнкү күндө эле ошондой. А биздин шайлоочулардын саны 2,5 миллион эле болчу эле. Башкача айтканда тизмебиз так эмес эле да. Тизмени так кылыш үчүн кандай кылдык? Мисалы аябай тоскоолдуктар болду. Мына биометрикалык каттоо жөнүндө мыйзам кабыл алынганда. Ошол мен демилгечилердин бири катары мен ушул бүт областтарга баягы коомдук талкууга алып барып келгенмин. Бардык областтарга мен өзүм баргам. Ошондо элдер айтканда силер ушул биздин биометрикалык маалыматты алып бирөөлөрдүн колуна берип коесуңар, кылмыш болушу мүмкүн, башка болушу мүмкүн. Бирок ал шайлоочулар шайлоо үчүн эле эмес, бул азыр бүгүнкү күнү кылмыштын бетин ачылышы, мамлекеттик кызматтарды алуунун, мисалы пособия, пенсия, башка кызматтарды, медициналык башка кызматтардын бардыгын бүгүнкү күндө азыр биз мисалы пособия алыш үчүн мурда билесиз мынча папканы толтуруп барыш керек эле. Баягы аткан немистен дагы өлгөн немистен дагы бир справка алып келиш керек эле да. Анан азыр бүгүнкү күнү алып барып бересиз, а сиздин маалыматыңыз бүт биздин базада турат мамлекеттин. Ал басканда канча баласы бар, үйүндө эмнеси бар, машинасы барбы, үйү барбы, участкасы барбы, бир же кыймылсыз мүлкү барбы, бардыгы турат ал жерде. Бир эле ошол шайлоону эле маселесин чечпей башка. Мисалы бүгүн бир күн айтса, афганчылардын, мисалы афганчылар бар да бизде. Афганчылардын тизмеси десе, басса азыр афганчылардын тизмеси чыгат.
Батыр энелердики десе батыр энелердин тизмеси чыгат азыр бүгүнкү күнү. Базабызда баары бар да. Ошон үчүн баяктан баягы биз айтып аткан справкаларды, мынча справкаларды чогулткан азыр бүгүн кереги жок. Бул система сапатты жакшыртпайт. Бул система ачык, айкын, анык шайлоону өткөрөт. Мисалы мен жана айтканмын, канчалаган чыгымдарга барып, мисалы автоматтык эсептегич урналарды алдык. Мен ошол жанагы биометрикалык каттоо жөнүндө мыйзам кабыл алынгандан кийин Корея мамлекетине барып, мисалы биз эми бул биометрикалык каттоо жөнүндө мыйзамды дагы биз жөн эле отуруп эметкен жокпуз. Башка мамлекеттердин практикасын алып, алардын мисалы Монголияда ошол биометрикалык каттоо боюнча мыйзамдын элементтери ошол жактан. Анан автоматтык эсептегич урналар мисалы Кореядан, Монголия менен Кореянын ортосунан ошо автоматтык эсептегич урналарды алып шайлоо системасына киргиздик. Мисалы жана бири-бири үчүн добуш берүү башка нерсеси жок. Бүгүнкү күнү андан ары мисалы кадам коюп бул системада, мен система жөнүндө айтайын, анан ал эмени баягы составты, парламенттин составы боюнча мен өзүнчө айтып берейин. Бул система аны тазалабайт дегеним да, бул анык, ачык, элдин тандоосу, элдин тандоосу ал состав. Ал эми ачык өткөрүү, накта өткөрүү, бурмалабай өткөрүү бул системанын иши. Мен айтам азыр 100% бул системанын ачык экендигин көрсөттүк. Бардыгына доступный экенин көрсөттүк. Мисалы, ички жана тышкы миграциянын деңгээли бизде жогору. Жашырганда эмне чет өлкөдө жүргөндөр бар. Биздин өзү туруктуу жашаган, пропискасы бар жерде эмес, башка жакта жүргөндөр бар. Алар үчүн да мына эмеден аралыктан добуш берүүчү участоктарды ачылышы. Ошол кайсы участок, жакынкы эле участокко барып добуш берүүгө шарт түзүү, бул дагы бул баягы шайлоочуларга бир жеткиликтүүлүктү камсыз кылуу да. Ал эми парламенттин составы бул элдин өзүнүн чечими. Эл өзү тандап алган чечим. Шайлоо системасы аларды мен жана айттым. Бирок биз ошол маалыматты таратууда шайлоо комиссиялары болобу, мамлекеттик органдар болобу, ал талапкердин же саясий партиянын үгүтчүлөрү болобу, бул биз мындай бир эгерде состав жакшырсын десек, бул бардыгы көңүл бөлө турган нерсе. Анан дагы бир бизде көйгөй маселе, мисалы эмне жашырганда эмне жакынкы эле биздин өзүбүздүн тарыхыбызда мына кылмыштуу топтор. Ошолор башкарып, депутатты ошолор эми элдин атынан алар дайындап жүргөн да. Алардын кийлиги ушу түздөн түз болгон. Анан алар кимдин ырын ардаш керек? Белгилүү. Ошон үчүн бул составты куроодо азыр бүгүнкү күндө мисалы мен ушу ишкер катары дагы мындай кылмыштуу топтордун ошол чөйрөнү мисалы ишкердик кылган убакта ошолордун кийлиги ушу сайбай катуу эле. Бул маселеге ананыраак токтолобуз, ишкерликке кайтып келип. Мен баягы Борбордук шайлоо комиссиясынын моралдык жоопкерчилиги жөнүндө суроону дагы бергим келип жатат да. Алыс кетпей бул 2020-жылдагы окуяны алсак, ушул октябрь окуясына Борбордук шайлоо комиссиясынын мындай тоң моюндук кылып тоготпой койгондугу мындай окуяга себеп болгондой таасир калтырат да. Сиздер билгениңиздер кимдер келатат? Анан акыры жокко чыгардыгар да. Ооба. Ошол окуяга бир кайтып келип, көшөк артындагы окуяларды мындай ачык айтсаңыз болобу? Сиздерге кандай басым жасалды эле? Кимдер коркутту эле? Эмнеге көпкө чейин үн катпай отурдуңар? Эмнеге эл көчөгө чыкканга чейин чыкпай отурдуңар деген суроо жаралат да. Эми биз бул шайлоо системасында өзүнүн мөөнөттөрү бар. Ал карала турган, мисалы бир действие үчүн бирөө ал ошол действияны, мисалы кыймыл аракетти баалап ошону арыз бериш керек, ушуга окшогон. Моралдык мисалы жоопкерчилик бар, сөзсүз бар. Ошол убакта мисалы жокко чыгарганга же болбосо алардын алдын алуу, баягы карап көрсөң эки чоң бир саясий партия келатат. Аларды мисалы бир шайлоо комиссиясы эле чырылдап ары эле колунан кармап сатып алып атса, же болбосо бирөөлөрдү чогултуп туруп бардыгына бир
бир түстөгү жилетти кийгизип чыгарып атса, башка кылып атса, ал эми чыркырап эле шайлоо комиссиясы биз шайлоону уюштура турган. А сыртта биз жана айтпадыкпы? Бүгүнкү күндөгү сатып алууда бүгүнкү күндө бар. Аны жашыра албайбыз. Биз мисалы ошол добуш берүү бөлмөсүндөгү шайлоо комиссиясынын ишинин айкындуулугун менен камсыз кылуу менен болсок, а сыртта сиз айтып аткан көчөлөрдүн сыртында болуп аткан дагы иштер бар. Аларды мисалы бир эле шайлоо комиссиялары жөнгө салып коет. Алар тартипке салыш керек. Же болбосо аларды мындай бир кесип коюш керек деп айта албайбыз. Себеби аларга сөзсүз түрдө далилдерди, сурактарды жүргүзүш керек. Мисалы күч органдары дагы керек. Билесиздер, ошол 20-жылы күч органдарынын башчылары өзү жок болуп кетпедиби? Улуттук коопсуздук кызматынын жетекчиси, ички иштер министри өзү ошол баягы ызы чуу башталган күндө өзүлөрү жоголуп кетпедиби? Кыскасы, бул бир эле шайлоо комиссиянын мүчөлөрүнүн ошол 30 миң деп айттым, алардын иш эмес. Бул ошол мамлекеттик органдардын. Алардын бардыгы уюштуруучулар болуп эсептелет. Жок, ошондо акыры саясий чечим кабыл алынбадыбы силер тараптан? Ооба. Ошону Бул саясий эле чечим эмес. Мисалы, келген баягы кайрылуулар, фактылардын негизинде. Мен саясий чечим деп эле мен ушундай элдер чыгып калды эле ошон үчүн деп эсептебейм. Аны ушул тиешелүү жерлерде сатып алуулардын болгону, чиновниктердин ушу административ ресурстун укмуш колдонгондугу, ушулардын бардыгы себеп болду. Анан бир эми саясий чечим деп айтса деле мындай бир негиз болот, но бирок негизги фактор жокко чыгарууда ушул жанагы мен айткан кемчиликтер болгон. Монтип колунан кармап албаса да баарыбыз көрүп билип турабыз да. Акча, кылмыштуу топтор роль ойноп жатканынчы. Макул, сиз айткандай саясий чечим кабыл алалы. Эми болуп атат деп туруп эле эчтеке далилибиз жок эле жокко чыгаралы. Мисалы коллегиалдуу орган БШКнын мисалы 12 мүчөсү кабыл алган чечимди бир судья отуруп аны жокко чыгарып коет. А судья кандай кысымдар менен болушу мүмкүн, андай болушу мүмкүн, ар түрдүү болушу мүмкүн да. Ошон үчүн биз чечимдерди баары бир далилдерге негиздешибиз керек да. Далилдерсиз болуп калса эртең эле жокко чыгарып коет. Эгер ал жерде дагы биз саясий чечим менен болсо, анда бир жөн эле. Бир эле судья отуруп жокко чыгарып коюшу мүмкүн да. Жана да айтпадымы, суроо берип жатып, буга чейинки ушу ызы чуунун баары шайлоонун жыйынтыгынан улам келип чыкпадыбы Кыргызстандачы? Эми мындан ары ушундай болбойт дегенге кепилдик барбы? Баягы шайлоонун жыйынтыгы бурмаланды деп айыптоого негиздер барбы? Дагы калдыбы? Жана сиз 2-3 маселе калды деп атпайсызбы? Мен бир көзгө көрүнө бир 2-3 нерсени айтып берейин. Биринчиси, мурда шайлоонун эртеси күнү жолдор тосулуп, ар бир имараттар барымтага алынып, аким, губернаторлор же болбосо шайлоо комиссияларыны барымтага алынып ушундай болчу эле. Бүгүн андай жок. Шайлоонун эртеси күнү эмес, ошол эле кечки саат 8-де добуш берүү бүтсө, 8:30 ар бири колуна жыйынтыгын алып, алгачкы болсо дагы жыйынтыкты алып өк деп отуруп калат. Же сүйүнүп, же кайгырып. Нааразылык билдирүү жазапкандар бар эми ооба. Ал эми мындай мыйзам ченемдүү. Бирок байып жөн эле ушундай кылып койдуң деп эле барып баса калчу эле да мурда. Барымтага алганда эмне? Ошол талпа мисалы ар бир мунун мыйзамдуу экен карабайт эле. Бүгүнкү күнү ушундай нерселер жоюлуп баратат. Бул эми бир жагынан бир сүйүнүчтүү, бир жакшы бир кырдаал деп айтсак болот. Биздин коомдо түзүлгөн ушундай кырдаал бул элибиздин саясий маданиятынын дагы өскөнү. Мурда билесиздер, жөн эле ушундай имиш десе эле барып баса калат эле, алып коет эле. Же болбосо келгиле деп бир башка чечимдерге барышы мүмкүн эле. Бүгүнкү күнү эмне болгон экен, кандай болгон экен, ким жасаган экен, кандай кырдаалда жасалды экен, бул элибиздин коомдун маданиятынын өскөнүнүн белгиси. Сөзсүз түрдө бул шайлоону уюштуруучулар эле эмес, шайлоонун катышуучуларын, бардык катышуучуларын, талапкерлер, алардын өкүлдөрү, жөнөкөй шайлоочулардын биздин коомдун саясий маданиятынын жогорулаганын бир белгиси. Анда эмнеге шайлоого аз келип атабыз? Эми
бүгүнкү күнү мисалы бийликке мына акыркы убактарда эсиңиздерде болсо 14-15%ке чейин түшүп кетти катышуу. Бүгүнкү күнү мына 30-40%, 35-40%ке жакын болуп калды. Бул акыркы парламенттик шайлоодо канча пайыз болду? 38 39 болду. Бул дагы мындай бир ишенич. Азыркы биздин саясий маданиятыбыздын жогорулаганы, анан ошо шайлоочуларга түзүлгөн шарт, добуш берүүнүн жеткиликтүүлүгү ушуга себепчи болду. Биз мындан ары дагы эгерде өнүктүрсөк, өстүрсөк, ушундай темп менен барсак, бул сөзсүз түрдө жогорулайт. Мен эми башка бир кошуна мамлекеттерди мен бир башкача айткым келбейт, бирок ал жерде мурдагыдай эле. 70%, 80% болуп атпайбы? Ал жерде мурдагыдай эле. Неге? Бүгүнкү күндө. Эми алар ошону кабыл алышат экен ошону. Биздин элибиз, мисалы Кыргызстанда мурдагыдай элени кабыл албайт. Балким ал өлкөлөрдө мажбурлоо бар, баягы штраф салуу келбей койсоң деген механизмдер жок. Жок, бизде аларда деле укук, бул шайлоого добуш берүүгө катышуу укук. Бизде деле укук да. Ал эми башкалардын деле мурдагыдай эле, мисалы эми мен бирөө үчүн бирөө добуш берген ушундай фактылар жок эмес. Бирок ал учурда ошо жанагы бирөө үчүн бирөө добуш берген же болбосо пачкалап урнага ыргыткан учурда бизде катышуу көрсөткүчү жогору болчу да, ошонун эсебинен. Ооба, 70-80% ошондой убакта болот эле, 90% болот эле. Мен эсимде бар, 2003-жылы референдумда айрым бир участкаларда 100%-тен ашып кеткен. Целый бир райондор 98-99% болуп кеткен. Анан айтканбыз да, кантип биздин өзүбүз айтып жүрөбүз. Эми ал убакта чет өлкөлөрдө бир саналуу эле участоктор болчу эле. Ал жакта эле мизерный эле катышуучу. Айтат, 1 миллион элибиз сыртта жүрөт дейбиз. Бир 3 миллион шайлоочубуз бар. Анан 1 миллион тиякта жүрсө бизде 98-99% болуп атат. Район боюнча ушундай болгон көрсөткүчтөр болгон да. Анан ой, Кудайды карабайсыңарбы деп айтат элек ошол убакта. 2002-жылдан бери мен ушул Борбордук шайлоо комиссиясында ушу аралашып жүрүп көргөн киши катары. Бүгүнкү күндө андай жок, азыр бирөө үчүн бирөө чечим бермей жок. Башка жактарда биздин башка коңшуларда ошондой эме моменттер бар да. Азыркы 8-чакырылыштагы парламентинде кызыктуу башталды дейбизби, кандай бир саясий оюндар көп болуп атат да. Анан баягы ишке киришкенине 2 ай болбой катарынан мандат тапшыруу бир өнөктүгү жүрүп жаткандай да. 10 депутат мандатын тапшырып жибергени 2 ай ичинде. Бул кандай деп бааласак болот? Мен муну жана сөзүбүздүн башында баягы кадрлар боюнча ушуга байланыштырам да мен. Жана биз ортосунда айтып өттүк, Крим чөйрөлөрдүн өкүлдөрү дедик. Алардын кийлик күчүсү болгон деген. Ушуга окшогон маселелер болушу мүмкүн. Анан сиз өзүңүз айттыңыз, мына президент өз сөзүндө байма-бай жер-жерлерге барып, ушул министр койгонго киши таппай калып атам. Аким койгонго, губернатор койгонго киши таппай калып атам деген. Ошол эле коомдон чыгып атат да, мисалы, болгон депутаттар ошол эле коомдон, башка жерден келип аткан жок да. Ошол эле биздин коомубузда, ошол эле биздин округтардан чыгып аткан азаматтар. Жем ошентсе дагы мындай мандат, 10 кишинин мандат тапшыруусу баягы сиздер эми ачык расмий түрдө айтпасаңар деле ичиңерден күңүр-шүгүр жүрүп атат да. Көчөк артында келип тиги мандаттын баш тартып атканда деле бирдемени кобуранат да. Жок, аны мен ушундай деңгээлдеги кадрлар, ушундай аралашкан кадрлар деп атпаймынбы? Аларды мисалы өзү, кеберкиси өзү ушундай башка коомго келип калды. Анан мисалы ал жерде 90 киши бири-бирин көрүп турат, кыймыл аракетин көрүп турат. Кимиси кандай добуш алып келгенин билет. Ушулардан мүмкүн арасында баягы авири менен ушинтип кетип аткандыр. Биринчи жагы. Экинчи жагы ушундай бир мурдакы бир иштери байкалып, чыгып калып, анан күч органдары тарабынан мисалы кеберкилерге иш козголуп атат. Соттук актылар чыгып атат, камакка алынып атат. Ушулар да себепчи болуп атат. Мен биринчи айткандагы мен аны жокко чыгарбайм.
Жок, ошо камакка алынып атат, мурдагы иштери казылып атат дейт, бирок силер электен өткөрдүңөр да бул кадрларды. Эми электен өткөргөндө биз алып келип ар бирин каякта жүргөнүн карабайбыз да. Бизге берилген документтердин негизинде. Мисалы, мурдагы иш козголдубу, соттуулугу барбы, алар боюнча бизге документ берет. Ошондо эки документ болуп атабыз. Шайлоого чейин башка документ, шайлоодон кийин башка документ келип атабы. Жок, ошондой болуп атат. Мисалы, кээ биркилерине, мисалы, мына кече жакында эле мурда депутат болуп жүргөн киши келип ага иш козголуп башка болду. Анын эмесинде карасак, ал сөзсүз түрдө биздин маалыматтык борбордон, информационный центрден маалымат келген. Кыргыз Республикасынын аймагында соттуулугу жок деп. Кийин ушундай иштери болду эле, иш козголду, андай деп дагы башка чечим кагаз келип атат да. Буга ким бирөө жооп бериш керекпи? Аны ошол документтерди берген орган, анын жетекчилери жооп бериш. Анткени силерди алдаган болуп калып атат да. Ооба, бул документтерди бурмалаган болот. Мында өзүнүн жоопкерчилиги бар. Эми бардыгы келип жоопкерчилик. Мисалы, шайланып келгенден кийин дагы эгерде ушундай чечимге барып келгенде бул жоопкерчилик. Аны документтерди бурмалап келген дагы бул жоопкерчилик. Ошо талапкер болобу же ошол тиешелүү документтерди бурмалап берген киши болобу? Бул жоопкерчилик. Жок, бул жакта саясий жагы да көбүрөөк болуп атпайбы? Мисалы үчүн жана 75 кишинин катына аралашкандары дагы мандатын тапшырып атпайбы? Эми мен аларды бирдеме деп айта албаймын. Биздин өзүбүздүн бир компетенциябыздагы маселе эмес. Бизге берилген документтерди, мисалы, биз бир дагы соттуулугу бар экен же бир башка экен деген документ менен бирөөнү каттаган эмес. Сиз ушул суроого БШКнын мүчөсү эмес, мурдагы депутат, саясатчы катары жооп берсеңиз болобу? Эми мен жоопкерчилик деп айтат элем, эң биринчиси жоопкерчилик. Жоопкерчилик болбогон жерде бул биздин жаксаган иштерибиз дагы бардыгы ушул мындай бир жөн жакка кетип калат деп ойлойм да. Ошон үчүн мисалы БШКнын же шайлоо комиссияларынын составындагы киши болобу, БШК мүчөсү катары болобу же бир шайлоого бир талапкердин өкүлү болобу, бул жоопкерчилик баары бир. Талапкер ушул документти берип атканда талапкер. Мисалы, айрым бурмаланган документтер менен берилген дагы фактылар чыгып атпайбы, кийин эртеси күн чыгып атат. Же болбосо башка бир жарандын, чет өлкөнүн жарандыгы бар кишилерди дагы мисалы мандатын мөөнөтүнөн мурда токтоткон убакыттар болуп атат. Жашырып койгон убакыттар болуп атат. Мындайда орой айтсам кечирим сурайм, бирок силерде мына кош стандарт сыяктуу болуп кеткендей да. Мисалы үчүн кээ бир депутаттарга карата мунун эки жарандуулугу бар, бул мындай кылмыш кылган деп посттор жайнап маалымат чыкса ага унчукпайсыздар дагы. Бирөөгө ошондой эле чыкса ага реакция кылып коесуздар да. Балким эми мамиле башкадыр, башкача болуп аткандыр. Жандай эмеспи? Жок. Мисалы, ар бир факт социалдык тармактарга чыкканда, мисалы, кош жарандуулугу бар экен, же болбосо башка бир фактылар бар экен дегенди сөзсүз биз мурдагы справкасына карабай эле сөзсүз ушундай коомчулукта маселе чыгып аткандан кийин сөзсүз түрдө биз тиешелүү органдарга, мамлекеттик органдарга запрос беребиз. Анан ошол менен бышыктайбыз. Кээ биркисинде биз жанагы айткандай биринчи берген документ башка, экинчиси башка болуп калган убакыт болуп атат. Анан өзүбүзчө мисалы бир жерде буга келген документти бияка жаап коюп, көңүл бөлбөй коюп, сиз айткандай эмес. Сөзсүз түрдө. Бул себеби бүгүн мисалы ошону жаап койсок, эртең баары бир мына коомчулукка чыккан мындай фактылар бар эле го дейт да. Ал коомчулуктагы фактыларды мисалы бир эле БШКга келип калбайт. Ар бир жарандын колунда жүрөт ал. Анан эртеси эле сурайт. Мисалы шайлоо кампаниясы бүткөндөн кийин деле биз деле элдер менен аралашып жүрөбүз, бир спортко барабыз, бир тояшта жүрөбүз. Ошол жерде деле сурашат. Ушундай жүрдү эле эмне болду деп. Анан биз жооп бериш, анан айтабыз ушундай бир маселе болгон экен. Мындай менен кыскарган экен. Жосо да действительно ушундай болгон экен, кийинки документ менен биз аны эметтик. Мурдагы документти кандай алган биз билбейбиз. Кийинки документ бизге ошол негиз болду, анын мандатын мөөнөтүнөн мурда токтотконго деп аны айтабыз. Эми шайлоо темасынан алыстап сизге жакын болгон дагы бир багытка токтолгум келип турат. Бул ишкерлик да. Акыркы 2-3 жылдан бери бир чоң долбоордун үстүндө иштеп жатканы тууралуу кабарым бар да. Ошол долбоорду кенен айтып берсеңиз, кайсы стадияга жеттиңиздер азыр, эмне болгон долбоор?
Мен эми жана сөзүмдүн башында айттым, ошо айыл деле өсүп, дыйканчылык менен мал кармап ушинтип өскөнбүз, өзүбүз дагы ошентип жүргөнбүз деп. Анан менде бир илгертен эле бир көйгөй да, биздин мамлекетте ушундай жер семеткич өндүрүлбөйт. Бир жерде дагы жер семеткич өндүрүлбөйт. Ушул маселе мен депутат болуп жүргөндө дагы көп эме болгон. Анан сырьё каякта экен, эмнелер сырьё болот экен, эмне үчүн бизде жок? Кошунабыз Өзбекстанда бар, Казакстанда бар, бизде эмне үчүн жок? Бизде эмне сырьё жокпу деп эметсек, жок, сырьё да бар экен. Бирок бул аябай жай өзүн өзү актай турган тармак экен да. Ошон үчүн биздин ишкерлер көп буга аябай көп эме салым керек. Анан аябай жай өзүн актайт экен. Мен ошол Кытай досторум бар, мен андан мурда дагы бул проектке чейин дагы мен бир Кытай досторум менен бир баягы биргелешкен ишкана түзүп, ошентип иштеп жүргөнбүз, өндүрүш кылып жүргөнбүз. Ошолор аркылуу кыскасы бир башка бир инвесторлорго чыгып, ушул жер семеткич өндүрүү боюнча Кыргызстанда бул чоң бир долбоорду мен өзүмчө ушуну багыт алдым. Бул 10 жылга жакын болуп кетти бунун башталганына. Ал эми мындай кадыресе киришкени мына бир 23-жылда ушул май айында Кытайдын Сиан шаарында бул Кыргыз Республикасынын Айыл чарба министрлиги менен ушул кытайлык бир компаниянын ортосунда инвестициялык келишим түзүлдү. $260 миллион жалпы баягы тургушу. Ошол менен башталды. Анан буюрса бүгүнкү күнү азыр курулуш болуп атат. Ноокатта ал жерде сырьё бар. Бул эмне үчүн ноокатка? Бул ал жерде көмүрдүн чейинки бир гумин деген слой болот. Ошол гуминден бул эми баягы химиялык эмес да бул. Органикалык, органоминералдык деп айтылат. Гуминовый комбинированный удобрение. Гуминдик комбинированный ушундай жер семеткич. Бул 2 линия болот. Мен эми да айтып берсем, анан бул этаптарды айтып берем. Бул бүгүнкү күндө бир линиясы курулуп, азыр курулуш монтаждоо иштери жакындап атат, уже аяктайын деп калды. Экинчи дагы бул 100 000 тонна, бир жылда 100 000 тоннага ылайыкташтырылган кубаттуулугу. Анан дагы бир кубаттуулук ушундай эле 100 000 тоннага ылайыкташтырылган дагы бир линия болот. Андан кийин бир азоттук кошулмалар менен чыгарыла турган дагы 3-чү линия болот. Бул кийинки 3-чү этап. Биринчи, экинчи этапта биздин өзүбүздүн керектөөлүгүбүзгө толук жете турган болот. Анан бул биздин керектөөбүз, Кыргызстандын керектөөсү жалпы жер семеткичке болгон минералдык, азоттук, калий, фосфорну жер семеткичтердин баардыгын алганда 300 000 тоннага жетпейт. Бул азыр курулуп аткан заводдун кубаттуулугу 500 000 тонна. Башкача айтканда Тажикстанда дагы бул өндүрүш жок. Демек кошуналарга экспорттор ошол именно бул эмеге ноокатка пландаштырылып атканы да Тажикстанга жакын, ушу Баткен аркылуу, Алай аркылуу, Чоң Алай аркылуу Тажикстанга жакын. Ошон үчүн ошол жака курулуп атат. Кытайлар дагы муну аябай баягы бизде 7 өлчөп 1 кескен деген сөз бар го. Алар 70 өлчөп дагы кеспей коюшу мүмкүн экен да. Ошон үчүн баягы 10 жылдан бери келаткан ушундай себеп болуп калды. Азыркы күндө бир чечүүчү бир этапка келди десек болот. Бүгүнкү күнү ушул бизде азыр жок сырьёлорду чет жактардан, Өзбекстандан, Казакстандан, Россиядан азыр алып келүүнүн үстүндө иштеп атат. Адистер ушул курулуш монтаждоо иштерин. Качан ишке берилет? Ошондо канча киши жумуш менен камсыз болот экен? Буюрса бул толук биздин ушул кубаттуулукка ишке киргенде, мен жана айтып аткан 3 линия бардыгы бүткөндө 2000 киши иш менен камсыз болот. Андан сырткары биз азыр бүгүнкү күнү биз кадрларды ошол заводко эми дайым эле кытайларды алып келип иштетип отурбайбыз да. Кадрлар даярдоо боюнча да биз азыр Ош технологиялык университет менен ошол биздин компания, Кытайдагы компания ошол азыр келишим түзүп, ал кадрлар даярдоо боюнча дагы параллелдүү иш кетип атат. Себеби бизде химиялык мындай өндүрүштө иштеген кадрларды такыр даярдабайт экенбиз.
Илгерки баягы биздин профтех образованиянын баардыгы азыр швея, кулинар ушундайлар даярдап калыптыр. Илгеркидей сварщиктерди, каменщиктер ушундайлар даярдабай калыптыр. Анан ошон үчүн биз азыр ушул химиялык өндүрүштө иштей турган кадрларды Ош технологиялык университетинин базасында ушундай бир курс ачып, бүгүнкү күндө ушул программасын бекитип, анан кытайлык адистер менен, кытайлык мугалимдер менен, биздин мугалимдердин ушул азыр тажрыйба алмашып, ушул кадрлар менен дагы камсыз кылуу боюнча. Бул долбоор, чоң долбоор, $260 миллион дедим. Бул баягы эл аралык тилде BIT деген бир система, ушундай модель. Бул куруу, строительство, эксплуатация, передача деген бул модель да. 30 жылдын ичинде ошол заводду иштетип, анан Кыргызстанга бекер таштап кетет. Анан дагы бир маселе, мен ушул инвестициялык долбоорго киргизгеним, 30 жылда технология алмашат. Техника эскирет. Техника эскирет. Анан ошол убакта заманбап технологиялар чыгат да. Ошол 25 жылдан кийин, 25 жыл болгондон кийин, акыркы ушу 5 жылдыгында ошол убактагы технологияны алып киргизип, анан кийин өткөрүп беришет. Бул эми Кыргызстанга мындай бир жөн эле таштап кетишет. Бул аябай чоң проект экен, э? Аябай чоң. Бул 4 компоненттен турат. Бул жер семирткич эле эмес, бул жерде баягы үйрөнчүлүк чарба дагы болот. Машина, айыл чарба машиналарын куроочу дагы бир компонент болот. Анан эң негизгиси финансовый колдоо, фермерлерге колдоо дагы бир компонент болот. Ушундай чоң долбоорду ишке ашыруу анан Кытай тараптан инвестиция тартууда кандай кыйынчылыктарга туш болдуңуз? Бизде баягы бут тоосулар бар, шапка сурамай бар да, аны жашырып эмне бар? Эми сиз баягы 10 жылдан бери бул жеринде жүргөн, бирок ишке ашырууну 2023-жылы гана баштадым дегенде эле суроо жаралды да. Туура айтасыз, бизде ушундай бюрократияны пока эч ким жокко чыгара элек. Биринчиси биздин өзүбүздөн мындай бир баягы көз каранды нерсе, ушул системабыздан аябай бюрократия кетиши. Анан мен ушунчалык сүйүнгөнүм, былтыркы жылы эсиңизде болсо, президент өзүнүн указы менен ушул дебюрократизация боюнча атайын жумушчу топ түзүп, ушундай бир система койду. Азыр биринчи этап бүтүп, азыр экинчи этап келатат. Азыркы аймактык реформанын болушу дагы, административдик территориялык реформа болду го, биринчи этабы. Эми экинчи этабы болот. Кийин мындай болот деп атат. Ушулардын баардыгы ушул жана дебюрократизация боюнча чыккан жарлык, ушул жумушчу топтун иштери. Бул маселе, мисалы, инвесторду тартканды билбегенде эмес. Бул ошол туруктуу системанын болгонунда болуш керек да. Аны, мисалы, биздин жаратылышыбыз эле канчалык, мисалы, инвесторду өзүнө кыйып өтө албайт. Биздин жаратылышыбыз эле. Туризмди өнүктүрө турган бир тармагыбыз. Айыл чарбасы болобу, мал чарбасы болобу, биздин кем байлыктар болобу, баардык тармагыбызда биздин потенциал, негизги потенциал, мисалы, жаштарыбыз болобу, аларды билим берүүдө дагы, мисалы, инвесторлор аябай көп да. Бул эң негизгиси, бул биз аны инвестор тарта алабыз, системанын болгонунда. Мисалы, бизде шартыбыз эле жакшы, андай дей бергенибиз менен биз ошол жерде климатты, инвестициялык климатты жакшыртпасак, баары бир биз баягыдай түстүү кылып айтып бергенибиз, презентация кылып бергенибиз ал жөн эле болуп калат экен. Себеби бизде туруктуу система болуш керек экен. Бизде дагы, мисалы, мен ошол жанагы чоң проект алып жүргөндө улам эле премьер-министрлерибиз алмашып кетет. Алар келип таанышып, министрлер менен жолугуп, сүйлөшүп эле барып, тияка барып, биздин, мисалы, бул жактагы сырьёлорубуздан образецтерди алып барабыз да, алардын лабораториясына өткөзөбүз, андай жарайт экен, тиги бул сапаты жакшы экен деп кайра келсе эле башка министр. Ушинтип дагы анан туруктуулук, системанын туруктуу болбогону. Анан мыйзамдарыбыздын. Мисалы, ушундай мыйзамда, салык мыйзамдарында ушундай жеңилдиктер бар экен, ушундай эгерде жок нерсени жасап атса, бай импортозамещающий нерсени болуп атса, мындай жеңилдиктер бар экен деп атса эле, дагы бир мыйзамга өзгөртүү киргизилип калса.
ушунун баардыгы ушул баягы жагымдуу климат болот экен да. Ушул жагымдуу климаттын болушу эң негизги фактор болот экен. Анан кийинки бир негизги маселе бул менчиктин укугуна болгон гарантия. Бул сөзсүз болуш керек экен. Анан жанагы биздин айтып аткан бюрократия эң негизги фактор да ушул экен. Мисалы мен ушул иш башталгандан бери мен барбаган жерим калган жок. Бирөөсүнө барып макул болсоң, 2 айдан кийин алмашып кетип ал жок. Дагы башынан башташ керек. Анан азыркы бүгүнкү күндөгү саясат, мына бирдиктүү терезе, ушуга окшогон маселелер, мисалы бир инвесторго бир жакшы нерсе да, ал колуна бир мындай утук катары эле тиет да. Бул сөзсүз болуш керек. Себеби ушул мамлекеттик органдарды инвестор келип алып кыдырып аш керек да. Эсиңиздерде болсо бир мындан мурдараак бир эмелер болгон. Өкмөттө бир саясат болгон да. Мисалы ар бир айыл өкмөт, мисалы сенде акиташ чыгаруучу сырьёң барбы? Кирпич чыгаруучу сырьёң барбы? Же башка өндүрүш боло турган кийим кандай болсо өндүрүш. Ошол жерге баягы проекттин даярдап, жолун алып барып, электрин тартып берип, кой ал келип иштесин деп. Ушундай нерсеге жетишибиз керек да биз. А инвестор келип, каяктан жол алып келет элем, каяктан светин тартат элем, же канализациясын каяктан болушу керек дебеш керек да. Бул эми бара-бара ошого барабыз. Мисалы бүгүнкү күнү ошол бирдиктүү терезенин дагы бир жакшы жагы ушундай азыр бардык эле мамлекеттик органдарда колдоно баштады. Бул дагы жакшы нерсе. Анан мен жана айттым, кирбеген орган, мамлекеттик орган калбады деп. Инвестор ошентип жүрбөш керек да. Бүгүнкү күнү мына мен чет өлкөлөрдүн дагы бир практикасын айтсам болот. Мисалы Эстонияда бул онлайн режимде жүрөт, бүт. 99% мамлекеттик кызмат, услуга, госуслуга 99% онлайн форматта өтөт. Биз дагы ушундайга барышыбыз керек да. Ошондо ушул санап өткөн көйгөйдүн баарына сиз тушуктуңузбу ушул долбоорду ишке ашууда? Ооба. Баягы аткаминерлер туруп бирдеме үмүттөтүп да ишиңизди жылдырбай койгон учурлар болдубу? Эми андай деп мен айтсам туура эмес болот, бирок андай жок эмес экенин билем. Анан мисалы ошол жөн эле электр энергия менен камсыз кылыш үчүн ошол жака тартыш керек, электр энергия тартыш керек. Ал кандай мүмкүнчүлүгү бар, кандай эмеси жок, ушулардын баарын бул инвестордун башы оорубаш керек да. Жанагы биз айткан шарттар түзүлгөн жерде баары иштеш керек. Ал бизге жолубузду оңдоп берейин деп келген жок. Ошол мисалы бүгүнкү күнү мен айтып аткан эме долбоор бул жер семиткич өндүрүш үчүн келген. Алар бир свет тартыш үчүн же жол алып барыш үчүн же бир башка нерсе үчүн эмес. Биздин же бир чиновниктердин бир алдынан өтүш же бир башка маселе үчүн эмес да. Бул керек болсо мен айтып атканым ушул инвестор мамлекеттик органдарды кыдырып, алардан уруксат алыш эмес, ошол ал программасы менен келсе, ага шартты түзүп берген биздин мамлекеттик органдар болуш керек. Мамлекеттик органдар бизде көбүнчө эле азыр мисалы магазин ачып бир комок ачып иштеткен ишкерде деле бардыгы мамлекеттик органдарды бир текшерүүчү инспектор катары, бир жазалоочу орган катары кабыл алабыз биз. Ошондой сезебиз. Алар келип токтотуп коюшу мүмкүн, уруксат бербей коюшу мүмкүн. Ал эми инвестор келгенде мисалы ушундай программасы менен мен жер семиткич чыгарам, же болбосо мен машина курганы келдим десе, ага биздин мамлекеттик органдар сервис кылыш керек да, кызмат көрсөтүшүбүз керек. Мисалы электричествого жооп берген мамлекеттик органдар бар. Алар жолун көрсөтүп, эми алар финансировать этпесе деле, ушун жолун көрсөтүп, аларга уруксаттарды бериш керек бат-бат. Азыр республиканын эң мына батыш жагы Лейлекти алыңыз, эң чыгыш жагы Ак Суу районун алыңыз. Бардык жерде азыр мектептер салынып аткан, жолдор оңдолуп аткан, көпүрөлөр болуп атканы, бала бакчалардын, анан адамдардын негизгиси адамдардын көңүлүнүн бурулганын байкаса болот да. Мисалы, азыр мурда эсиңизде болсо мен бир кыш завод, бир Кытай ишкер менен чогуу бир досум менен бир кыш завод совместный предприятие кылганбыз. Анан ошондо бир элдер
жол тосуп чыккан элдер ушундай биздин адамдарды иштетпей чет жактан алып келип иштетип атат деген ызы чуу болгон. Ал убактагы ушундай түшүнүк ошондой экен да. Бүгүнкү күнү ошол өндүрүш болсо ошол жерде айылга пайдасы тие турган экен. Бүгүнкү күнгө чейин ошол канча жыл иштесе ошол завод бир жылда 100 миңден ошол жергиликтүү элге кирпич берип жүрдүк. 100 миң дааны бир жылда бекер. Айылдык кеңеш чечим чыгарып берет, баланчага 10 миң, баланчага 20 миң. Баягы колунда жок муктаж элдерге үй салып алганга, үй салам деп, мисалы, фундаментин куюп койгон кишиге алып барып берет. Ушундай кылып берип жүрдү. Кийин түшүнгөндөн кийин анандай кабыл алды. Ал жерге барып иштешти. Анан кийин андай тоскоолдук болбой калды. Биринчи жаңы эле башталганда эсиңизде бар болуш керек, ушундай бир ызы чуу болуп, бир ушул журналисттерди чакырып, массалык маалымат каражаттарын алып чагылдырылып, мынтип атат, антип атат. Кийин ал маселе азыр мен айткандай болгондон кийин аны туура түшүнөт экен. Бүгүнкү күндө дагы азыр жерлерде ушул өндүрүштөр, кичи цехтер, дагы бир ушуга окшогон нерсени пахтаны иштетүү, тамекини иштетүү болобу, же бир ушул кыш чыгаруучу заводдор болобу, ушул иш орун болот экен, жергиликтүү бюджетке салым болот экен деп түшүнүп, азыр тескерисинче аларга жардам, аларга оң мамиле кыла турган болуп калды азыр. Мурда бир мен аны жашырбайм, ал жерде экономикалык да бир кызыкчылыктар болуп калышы мүмкүн экен. Алар эми бир аз эле мындай өлчөмдө болот, аларды көпчүлүк менен же болбосо элдин макулдугу аларды жеңип кетет деген оюмда да. Ошол кыш заводуңузда өзүңүз айтып калдыңыз, баягы жарандык активисттер рейд жасай коюп барып Кытайдан жумушчуларды алып келип иштетет экен, бизде өзүбүздө жумушчу жетишпей атат деген айтышпады беле. Бирок азыр ошол көйгөй азыр деле бар да, бизде жумушчу кол жетишпейт да. Азыр эми биздин элибиз ушундай, мисалы, чет жакта деле ушундай кара жумуш аткарбайт экен. Мисалы, Россияда жүргөн биздин кыз келиндер, жигиттер бар ошол жерде бир иштебейт. Ал жерде кассир болуп алат. Же ошол жерде бир кара жумушка биздин коом ошондойго даярбы билбейм. Бүгүнкү күндө эле мына азыр курулушчуларды караңыз. Бангладештен, Индиядан, Пакистандан келип, Өзбекстандан, Казакстандан келип иштешип атат bizde. А биздин адистерибиз IT тармагында, биздин элдерибиз IT тармагында, башка тармактарда иштеп атат. Кара жумушту эмес. Мен дагы бир мисал катары мен аны көпкө чейин айтып жүрдүм. Мына өйдө жакта жаңы президенттин резиденциясын куруп аткан убакта айтпады эле президент барып ушул биякта бир завод бар экен, бул жерде бир цех бар экен, 200 киши жумуш орун бар экен, дейлүү бар экен, барып иштебейсиңер десе, ал жака барганда иштеш керек турбайбы деп айтышат деп. Чын эле биздин элибиздин, мен бир жагы бул жакшы жак деп ойлойм. Себеби биздин ар ким баягы алымына жараша өз мүмкүнчүлүгүнө жараша болуш керек. IT жак тармакта болсо, мисалы, ал эмне үчүн колдобошубуз керек? Же башка маданиятта биздин мындай бир ички дүйнөбүздү ойгото турган бир тармактарды иштесе, ошол жакты көтөрсө, ал жаман эмес да, жакшы тескерисинче. Ооба, кара жумушка салынбай андан көрө мээңди иштетип көбүрөөк акча таап. Ооба да. Аны кыйналбай. Ошондо жумушчу күч жок болгончу сиздин завод токтоп калдыбы? Токтоп калган, ооба. Мен 2 жыл ошо кайра иштетейин деп аябай аракет кылдык, өзүбүздүн күч менен деп. Бир күн адисти тарбияласаң, жумушчу жок. Адис өзү эле отуруп иш болбойт. Жумушчуну бригадаларды түзүп келсең, адисиң жок, ошентип токтоп калды. Өкүнүчтүү экен. Анан азыр өлкөдө болуп жаткан окуяларга токтолгум келип атат да, сизди эмне түйшөлтөт, эмне кубантат? Мени кубантканы бир системага түшүп баштадык, ошол кубантат. Бардык тармакта. Адистерди тарбиялоодо болобу. Мен жана айттым, биздин коомдун саясий маданиятынын деңгээлин жөнүндө айттым. Ушул мени кубантат. Себеби
мурдагы шайлоо системасындагы эле мурдагы заманды биз экөөбүз айтып өттүк. Мындай болчу эле, протоколдор оңолуп калчу эле, же бир башка урна болуп калчу эле деп. Ушулардын келип бүгүнкү күн ал мындай азыркы жаштарга айтсаң кантип деп азыр аны түшүнбөйт. Мисалы мен ушу шайлоо Борбордук шайлоо комиссиясына келип иштей баштагандан кийинки эле жарандарыбызды айтсак, ошолор 25-ке кирип калыптыр. Мен Борбордук шайлоо комиссиясына мүчө болуп келген күндү, биринчи күнү, ошол күнү туулгандар бүгүн 24-25-ке кирип калыптыр. Ушу коомдун мисалы, аларды айтсаң жомокталар үчүн жанагы маселелерди айтсак. Карусель, ушу жанагы мен айтып аткан 7-8 фактыларды айтпадым, ошол көйгөйлөрдү. Ошол көйгөйлөрдү азыр айтсаң жомок кантип дейт да. Мурда мисалы биринчи биз мисалы автоматтык эсептегич урналарды Кореядан тандап келгенбиз да ошол моделди. Ошону автоматтык эсептегич урна санап койду. Анан давай санап көрөбүз десек, корейлер айтат да, эмне үчүн дейт да, эмне үчүн санайбыз? Тиги санабадыбы дейт. Азыркы жаштарыбыз мисалы ошол мурдагы болуп аткан нерселерди айтсаңыз, эмне үчүн кандай дейт да. Бирөө үчүн бирөө добуш берип коет десе, кандай эмне үчүн дейт да. Ошон үчүн ушундай бир биздин коомдук маданиятыбыздын, саясий маданияттын деңгээли жогорулаган ушундай мени сүйүндүрөт. Өкүндүргөнү ушул биздин менен ушул ишкерлик боюнча сөз болгондон кийин ушул эле тармакты айтайын. Ушул жанагы дебюрократизация батыраак болсо, анан ушул биз жана мен Эстонияны мисал кылып айтып кеттим. Ушундай бир чиновниктер менен контакт ушу минималдуу болсо да, бүт онлайн өтсө. Мисалы заявка берсеңиз, уруксат эмес десе, уруксат эмес. Сиз обосновать этип туруп жөнөтөсүз да, негиздеп туруп жөнөтөсүз. Анан ага жок десе жок. Бар десе ошол жерде бар, макул. А жерде барып аны күтүп, ал бирөөсүнө тапшырып, ал 2 жума изилдеп чыгып, 2 жумадан кийин жооп берип, ушундай болгондон көрө азыр берсеңиз ушу изилдеп чыкса. Инвестор, мен инвестиция боюнча сөз баштагандан кийин ушул тармакты гана айткым келет да. Анан башка толуп аткан тармактарыбыз толтура. Алардын бардыгында ушул системалашса, анан жоопкерчилик болсо. Жоопкерчилик. Жанагы эле справканы берип койгон, же болбосо дагы бир башка нерселердин жоопкерчилиги болуш керек. Эми агай сиздин өзүңүз тууралуу маалымат уккум келип атат да. Эмнеге алгачкы кесибиңиз менен аз эле иштеп, тармакты кескин бурулуш жасап, сиз эми баягы көрүүчүлөргө түшүнүктүү болуш үчүн сиз ветеринардык врач болчусуз, азыр болсо Борбордук шайлоо комиссиясында отурасыз да. Эмнеге алмаштырдыңыз? Ошол тармак менен кетсеңиз болот беле? Мен ошол тармак менен эле кетип атканмын. Мен айтайын, ошол 1983 жылы Айыл чарба институтунун ветеринардык факультетин бүткөнмүн. Анан кийин 2005 жылы Ошто мамлекеттик юридикалык институтту аяктаганмын. Бурулуш болуп кеткени, мен ошол бул Борбордук шайлоо комиссиясында иштеген, бул коомдук иште. Коомдук иш болду. Ага чейин мен комсомолдо, райком партияда иштеп, мындай бир тажрыйбам, мындай коомдук иштерге, мамлекеттик иштерге болгон мен мындай бир жөндөмүмдү ачты десем болот. Анан ушул участкалык жана айткандай округдук комиссияларда төрага болуп, илгери ушул баягы эл өкүлдөрү жыйыны, мыйзам чыгаруу жыйындарынын округдарда, жерлерде округдарда комиссия болот эле. Ошол мен округдук комиссиянын төрагасы болуп иштедим. Анан кийин ушу кызыгуум Борбордук шайлоо комиссиясына баягы формировать этип аткан убакта, ошол убакта мен көрүп, ошол жака заявка бердим. Ага чейин эми чарбалык иштедим. Айыл өкмөтүнүн башчысы болдум. Кыскасы ушундай. Сизге өзүңүзгө жагабы ветеринар болгон? Ооба, мен бул 8 класста дагы кесип тандоо боюнча сочинениеди, 10 класста дагы кесип тандоо боюнча сочинениемди мен ветеринардык врач болом деп
ушундай жазган экенмин да. Мен студент болуп студент кезимде мен айылга бир каникулда барсам, мен класс жетекчим, эми мен жакшы окуйт элем, класс жетекчим чакырып бүтүрүүчүлөр менен жолугуш өткөргөн. Мына мен азыр бүгүн билбейт элем, мен 8 класста эмне деп жазганмын, эсимде жок болуп калышы мүмкүн эле. 2 сочинение менде алыптыр дагы, анан мен класс жетекчим кийин мектепте иштеп атат да, анан ошо 2 сочинениени тең алып алып, анан көрсөттү да, мына Бегматов ушундай 8 класста да ушинтип жазган, 10 класста да ушинтип жазган. Бүгүнкү күнү ветеринардык факультетте студент деп айтканда мен ушу таң калгам да, мен 8 класстагы эсимде жок экен. Кийин анан өзүмдү ушундай билдим. Анан эми азыркы мен айтып аткан нерселер, мисалы комсомолдук, советтик, партиялык иштерде иштегеним, чарбада иштеп жүргөнүм, анан ушул шайлоо системасында өзүм 3 жолу жергиликтүү кеңештин депутаты болгонмун. Ушундай маани менен келип, анан ушул Борбордук шайлоо комиссиясына келип калдым. Анан юридикалык билим алыш керек болду. Ал юридикалык билим окуп, юридикалык билим алдым. Ошентип анан бул система, бул мындай меники экенин түшүндүм да. Азыр мал дарылай аласызбы? Ооба, мен өзүмдүн малга, мен айылга барган сайын Малыңыз бар да? Малым бар, туугандардын малдары бар. Ал жердеги жок дегенде ошол азыркы иштеп аткан ветеринардык врачтарга бир консультация бере алам. Эми азыркы адистерди деле мисалы баарын эле жамандай бербеш керек. Жакшылары бар, аларды менен кеңешип консультация бере алам. Бизде азыр ветеринар аябай тартышта Кыргызстанда. Ооба, бул боюнча да мамлекет аябай аракет кылып, бир жылы эме болгон. Бюджеттин эсебинен бир проекттерден 100 баланы окуткан. Бекер баягы бүт контракт болуп аткан убакта контрагын ошол бир проекттен төлөтүп 100 баланы окуткан. Бүттүбү алар? Алар бүтүп иштеп атат. Анан аякта мындай кимдер дебейсизби? Эсиңиздерде болсо, ошол эң мен жана кадрдагы эмеге кошуп кетсек да болмок экен да, бул. Эң балы төмөн, ушу баягы ортодо балы төмөн окуучулар мугалимдикке келет да. Калгандары бүт эле экономист, юрист, баягы менеджмент ушуларга окуйт. Калган эң баягы. Анан ветеринардык врачка такыр эле келбейт эле. Ошон үчүн сиз айтып аткан азыр адистердин азыр эң ушул аксакалы уже пенсияга жакындап калган адистер. Анан жаштардан азыр аз. Ушундай аз болуп атканын сезип, ушул мамлекеттик бир проект менен ушундай 100 баланы окуткан, алар иштеп атат. Мен оюмча ушундай нерсени мисалы ар бир 5 жылда ушундай кайталап туруш керек. Себеби биз бир убактарда барып, биз эми айыл чарба мамлекетпиз. Биздин республика ушундай айыл чарбасы, мал чарбасына багыт. Бир убакка келип ветврач жок болуп калышыбыз мүмкүн. Анан биз азык түлүк, коопсуздук бар, башкабыз бар. Ушундай маселелерди эме болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн бир долбоорлор болобу, же бир башка бир мамлекеттин азыр Кудайга шүгүр мүмкүнчүлүгү деле бар. Баягыда бюджетке ушундай орундарды, атайын орундарды берип болобу. Мисалы жыл деле мугалимдикке берип атат, юристке берет, экономистке берет, башкаларга берет, баягы эме грантовый местоларды. Бул ушул айыл чарба адистерине, айыл чарбанын дагы ушул мал чарбасына тиешелүү ушу ветеринардык врачтарга бул квоталар болуш керек деп ойлойм да. Агай, подкастыбызды жыйынтыктап жатып сиздин жеке жашооңуз тууралуу да билгим келип атат. Үйдө кандай атасыз, кандай жолдошсуз, балдарыңызды тарбияладоо бир өзгөчө ыкмаңыз барбы балким? Өмүр бою адам жашоосунда өмүр бою окуп, ушинтип үйрөнүп жашайт да. Мен өзүм 7 бир тууганмын. 3 эркек, 4 кызбыз. Мен жана айттым, ата-энем колхозчу болгон. 3 эжем, 1 агам, 1 иним бар. Мен ушу өмүрлүк жолдошум ушу өзүбүздүн эле айылдан, мен классташым. Биз
параллелдүү класста окуганбыз. Ал Б класстан, мен В класстан. Мугалим өзү кесиби боюнча мугалим. Биз бүтүп аткан жылы үйлөнгөнбүз. Институт бүтүп аткан жылы үйлөнгөнбүз. Кудайга шүгүр 3 балалуу болдук. 2 эркек, 1 кыз. Балдарым бардыгы үйлүү жайлуу. Улуу уулум врач, келиним да врач. 4 балдары бар. Алар Ошто турушат. Экинчи кызым кесиби боюнча бухгалтер, котормочу. Андагы 4 баласы бар. Күйөө балам дагы ушу мамлекеттик кызматта иштейт. Анан кенже уулум биз менен чогуу турабыз. 1 баласы бар. 9 небереңиз бар турат. 9 неберем бар. Кудайга шүгүр. Ал ушул биз баягы кудалашып атканда эле сүйлөшкөнбүз. Биз ушундай андай бөлүнүп жашамай жок. Бизде чогуу болобуз. Биздин мүмкүн болушунча биздин батабызды алыш керек. Кичүүсү деп ушундай биздин менталитетте дагы ошондой эмеспи? Анан өзүбүз дагы мисалы ата энебиз менен чогуу бир үйдө 9 жыл жашаганбыз. Ошо айылда. Анан эле жакында бир 150 метр жака атамдын үйүнө жакын жерде үй салып ошол жака. Бирок ошондо деле биз мисалы гостиницага эле барып жаттаганыбыз болбосо, атак эртең менен келатып келинчегим балдарды атамдарга, апамдарга таштап коет да мектепке кетет, кайра келет, ошол жакта болот. Кечин ужин кылып алып кайра кетебиз. Ушундай болуп жашаганбыз. Ата энемден мен чексиз мен ушундай ыраазымын. Мага берген билимине, тарбиясына мен ыраазымын. Бардык тарабынан. Мени ушул мектептин эле билими менен эмес, мени ушул эскиче да окуткан. Илгери ал убакта аябай эме эле. Мындай тыюу салынган эле да. Ошол убакта баягы медреселерде окуткан. Ушундай каникул мезгилинде Өзбекстанга алып барып ушу медреседе бир окуткан. Ушундай да билимге. Атам айтчу эле ушундай ата деген баласына тарбияны жалпы тарбиядан сырткары ошол билим берүүгө милдеттүү. Анан сууда сүзгөнгө милдет, сүзгө үйрөткөнгө, анан мылтык атканга милдеттүү деп, үйрөткөнгө милдеттүү экен да. Бул жалпы тарбиядан сырткары ушул 3 сапаты болуш керек экен. Мен ушу билим берүүдө биздин бүгүнкү баягы заманбап билимден сырткары, мектептен сырткары бул билимди дагы үйрөттү. Ошого берип атайын. Каникул мезгилде мен 8 класс бүткөндөн кийин алып барып ошо окутуп Өзбекстанда бир медресеге алып барып окуткан. Андан кийинки баягы атанын милдети катары аларды дагы берди. Сууда сүзөсүз, мылтык аталат. Сууда ооба. Андагы атам өзү биз малыбыз көп болчу эле, ушул жайлоого барып ушу мылтык атканды, сууда сүзгөндү ушинтип үйрөткөн. Баягы безопасность боюнча азыр эмне үчүн биз атайын бир контрактиктерди алып барып мылтык аттырып атабыз, башка кылып атабыз? Биздин өзүбүздүн коргонуу үчүн, коопсуздук үчүн. А сууда сүзгөндө бул необходимо эмес. Ошон үчүн мен атам ушундай дейт эле. Анан дагы бир мен бул сапаттарды ушундай мен атамдан. Атам өзү сабатсыз болгон. Тамга тааныбайт эле. Колхозчу болгон. Анан дагы бир атамдын дагы бир сөзү мен ушу бүгүнкү күнгө чейин мен ушундай жашоомдо колдонуп келем. Адепти адеби жоктон үйрөн дейт эле. Балдарыма дагы ушундай эле нерселерди, мисалы мына 2 уулума тең ушул мылтык атканды, сууда сүзгөндү, анан эми билимди Кудайга шүгүр, бири врач, жогорку билимдүү, бирөө юрист, бүгүнкү күндө улуттук банкта иштеп атат, кенжем. Кызым болсо ушул чет тилдерди бүткөн эле, кийин бухгалтерди бүтүп, ушинтип азыркы күндө балдарым Кудайга шүгүр. Баалуулуктарды бүгүнкү күндө мисалы жаштарды тарбиялоо, аларга бир багыт берүү дагы чоң проблема бүгүнкү күнү. Коом мисалы өзгөргөндөн өзгөрүп, кечээки коом эртең дагы бир 10 жылдан кийин такыр тааныбай калып турган болушу мүмкүн. Ушул дагы көйгөйдү
болтурбоо, аларды четтетүү боюнча же азайтуу боюнча биз ата энелердин дагы милдети деп ойлойм да. Бул мисалы бүгүнкү күндө жашырганда эмне бир ажырашуулардын саны аябай чоң, көп, жогорку деңгээлде болуп атат. Сыйлоо, ата энени сыйлоо, вроде мындай үйүбүз кеңейип атат, этажы бийиктеп атат, бирок мындай бир ата энени эртеңи мисалы карыялар үйүнүн бардыгын жашыруун эмес да. Эмне үчүн андай болуп атат? Балдарыбыздын болгон мамиле, алардын өсүп тарбияланышы, бүгүнкү эртеңки биздин ушул тукум улай турган, эртеңки биздин коомду башкара турган кишилер да ушундай нерселер дагы мындай бир ойлонто турган, бардыгыбызга бир милдет катары көйгөй деп эсептейм да. Анан мен аларды мейли өзүнчө бир институттар, бир структуралар менен тарбиялайлы, бирок баалуулуктар биздин мисалы кыргыздынга мүнөздүү баалуулуктар, бул айтылбаган мыйзам менен же бир эреже катары айтылбаган нерселер көп да. Мисалы бардыгыбыз билебиз, сууну ысырап кылбаш керек экендигин. Муну эч жерде окуткан эмес бизге. Нанды мисалы жерге койбош керек экендигин. Ал эч жерде окутпайт да. Но бизге ген менен келип ушу ата энебиз тарбиялаган. Ушундай дагы көп эмелерибиз бар, анын берилбеген нерселер бар. Ушундай нерселерди биз көбөйтүшүбүз керек жаштарды тарбиясында. Мисалы жана ажырашууларды айталы бир тармак катары. Бул ажырашууларга 2 жаш эле бат эле ушинтип болуп кетти, анан бири-бирин түшүнбөй калыптыр, анан 2 жолго түшүштү деп айтып коет. Бирок анын артында биз эмнелер гана негиз болот. Мисалы биринчи кезекте мен ата энелер деп ойлойм да. Куда сөөк. Куда сөөктөр мисалы себепчи болот. Бири-бирин баягы калоо тилек айтканда, бата берип атканда жаманын жашырып, жакшысын ашырып деп айтабыз го, бата беребиз. Ушундай бири-бирине жүргүлө деп. Принцип ушул да. Жакшы жагын куданын деле, күйөө баланын деле, келиндин деле жакшы жактарын ашырып, жаман жактарын жакшырып. Кемчилдик кимибизде гана жок. Бардыгыбыздын кемчилдигибиз бар. Аларды баягы камырды ыйлеп бир эмеге фигурага келтирген бул кайнене мисалы. Кайын журт келиндер үчүн, балдар үчүн ошо ата эне ушундай нерсе жууруп бир формага келтирет. Ушундай эле мисалы мен мына 3 кудам бар. Кудайга шүгүр биздин сыйыбыз, жакшы күндөр, эмне бир жаңылык болсо, бир жакшы нерсе, бир нерсе алсак деле, же болбосо жакшы бир нерсе кабар уксак деле, жакшы нерсе бир маалымат алсак деле бөлүшөбүз. Кудагыйлар деле ошондой. Алар менен мындай дос катары, классташ катары, анан байбичем тамашалай берет. Сен ушу аяштарыңдай эле ушинтип сүйлөшө бересиң депчи. Анан эми мисалы бири-бириң сынап отурсаң андай ошон үчүн кудалардын ушундай бири-бирине болгон мамилесинен дагы жаш үй бүлөнүн андан ары жакшы жашап кетиши көз каранды да. Мисалы келип атса эле тиги жамандап, жаман жактарын айтып, тигиндей кылып койгон, мындай кылбай койду. Бир жөлө болгон бир чүпүрөктөн бир маселе чыгып кетиши мүмкүн. Ооба. Ушундай кылдык эле, ал андай кылган жок. Мындай кылдык эле, мындай кылып койду. Устукан, төргө отурмай. Бизден эң негизгиси ушу устукан менен эле төр. Башка эчтекебиз жок өзү мындай бир эмете турган. Чырчыга турган деле ошол. А мындай карап көрсөңүз ошо устукан менен эчтеке болуп кетпейт. Күнүгө учу алып атасың эмне, күнүгө мындай жилик алдың эмне, ошол курсаң ушунча нерсе менен тоет бүттү. Төргө отурбай мындай отурсаң ал жылуу жер эмес, башка эмес. Ушундай нерселерди ошол бул негизги эмес дешибиз керек да. Бул негизги эмес дешибиз керек. А негизгиси мындай бир сый. Бияктагыбыздан болгон мамиле бири-бирибизге, сый.
сонун маекти жыйынтыктайлы. Бүгүн биз шайлоо системасынан баштап устуканга чейин сүйлөштүк окшойт. Абдан маңыздуу маек болду. Сизге чоң рахмат. Бүгүн бизде конокто Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Абдыжапар Бегматов болду. Маекти мен Элизат Эркин Туралып бардым. Саламатта туруңуздар.